Менин атым Гүлзат. Биз эртең менен бээни бүгүн кеч байладык. Ар бир 2 саат сайын бээ сайбыз. Азыр 1-чи саанга чыгып баратам. Биздин жайлоого келген себебибиз мал кенен оттойт. Малды семиртиш үчүн келебиз. Бияк жайлоо жакшы, салкын. Мал жакшы оттойт. Сүтү көбүрөөк болот. Биз бээни май айынан баштап сайбыз. Чөп каткан убакта күчтүү болуп калат кымызы. Сентябрь айына чейин байласа болот. Чөп каткан убакта сүтү азайып калат. Бышкан убакта. Айылдан бирине кин мал кошушат, мал эл малын да алып багабыз. Азыр эми бул бээнин баары биздики эмес, элдики. Элден чогулту. Açılan kımız, şu oku yavuz. Bu süt irik etmiş için onu Bişkek menen çalavuz. Bunu açıp çıkkandan giyin. İçeviz. Özü içkenge жазайбыз, өзүбүздөн артканын сатабыз.